Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, кутман кечиңиздер менен. Урматтуу көрөрмандар, биз сиздердин алдыңыздарда түз эфирдеги өтө маанилүү бир маселе менен эфирге чыгып жатабыз. Анткени өзүңүздөргө белгилүү, Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгына ылайык, ошондой эле былтыр өзүбүз кабыл алган жаңы баш мыйзамга, конституцияга ылайык элдик курултайды чакыруу жөнүндөгү жарлык чыккан. Бул 2022 жылдын 25 ноябрда жума күнү болгону турат. Ушул жарлыктын негизинде атайын уюштуруу комитети республикалык масштабта түзүлгөн, жер жерлерде бардык уюштуруу иштери жүрүп атат. Кыргызча тактап айтканда делегаттар шайланууда. Курултайга карата даярдыктын жүрүшү боюнча жалпы калайык калкты тааныштыруу үчүн ушул түз эфирге чыгып жатабыз. Бүгүнкү биздин студиянын коноктору менин оң жагымда отурган белгилүү коомдук ишмер. Мен азыр эле айткан ушул республикалык мааниде элдик курултайды өткөрүү боюнча уюштурулган уюштуруу комитетинин мүчөсү, белгилүү акын, публицист, окумуштуу Баяз Турал агабызды чакырдык. Саламатсызбы, кош келиңиз агай. Менин сол жагымда Кыргыз улуттук илимдер академиясынын Бегмалы Жаңгырчинов атындагы тарых, археология жана этнология институтунун бөлүм башчысы, тарых илимдеринин кандидаты, доцент, ушул курултайды өткөрүү боюнча атайын эксперттик топ иштеген, урматтуу телекөрүүчүлөр, ушул эксперттик топтун мүчөсү катары активдүү иштеген Жолдошев Ырыскул Жолдошевич агабыз чакырдык. Саламатсызбы. Курултайдын негизги милдети элдин катмарындагы жөнөкөй, элдин турмушун билген, элдин казаны менен чогуу кайнаган адамдар болсун деген талап коюлуп жатат. Мына ошол элдин ичинде курултайга делегаттарды шайлоо кандай тартипте жүрүп атат? Курултайга делегат болуп кимдер келиши мүмкүн? Аяктагы уюштуруу иштери кандай? Курултайдын маани, маңызы элге жеттиби? Ушул багытта айтып берүүсүн өтүнүп, биз Чүй областы, бул эми чоң область, өзүңүз билесиздер, калк абдан жыш жайгашкан көп улуттуу область. Ушул Чүй областындагы Памфилов райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы Аким Алиаскаров, Майыл Алиаскаровичти чакырдык. Саламатсызбы, биздин студияга кош келиңиз. Биринчиден, убактыңыздарды бөлүп, эми ушул ар бир адам үчүн да азыр жооптуу мезгил болуп атат. Ушул учурда келип бергениңиздер үчүн мен ыраазычылык билдирем. Көрсөтүүнүн максаты түшүнүктүү да сиздерге, туурабы? Ошондуктан алгачкы сөздү Баяз ага мен сизге берейин. Анткени же болбосо мындай кылбайлыбы, кеңешип иш кылалычы, баягы стандарттан чыгалы. Азыр бул курултай деген эмне? Окумуштуулардан баштабайлыбы? Туура. Курултайдын тарыхы, мааниси, маңызы, тарыхый мааниси эмне? Бул курултай деген каяктан чыккан? Ырыскул, сизден баштайынчы. Курултай эми бул биздин ата бабаларыбыз баарыбызга белгилүү көчмөнчүлүк коомдо жашаган, жашап келишкен адамдар болгон да, ушул көчмөндөлдөрдүн өздөрүнүн мыйзамдары, өздөрүнө мүнөздүү жашоо тиричилиги болгон, коомдук түшүнүгү болгон. Ушул көчмөн коомдогу эң чечүүчү маселе бул элдин жалпы жыйыны аркылуу чечилген да. Биз азыр курултай деп атап аткан жыйын бул элдик жыйын. Ошондой эле демократия болгон. Бул жерде эми башка элдерге салыштырмалуу көчмөндөрдү жанагындай жеке бийликтин күч алып кетишине жол берилген эмес. Анткени көчмөндөр уруу болуп жашагандыктан ушул ар бир уруунун башчысы келип туруп анан чогуу жалпы кеңешип иш кылышкан. Мунун өзү фольклордо деле, элдин оозунда деле бар. Мисалы үчүн кыргызда бизде сөз бар: кеңешип кеткен бармак оорубайт деген, ири отуруп түзгө кеңешел деген. Ушул сөздүн баары ата бабалардан калган сөздөр. Бул элдер жыйылып деги эле коомдогу мамлекеттик деңгээлдеги проблемаларды чечкен жыйындарды, ушул эң чоң жыйындарды курултай десек болот да. Качан башталган эми бул тарыхыбызда? Бизде фольклордон келсек, жана өзүңүздөр айткандай, тиги Манастан баштасак болот да, Манастын хан көтөрүлүшүнөн баштасак болот ошол курултайда. Бирок мен азыр бул жерден так кыргыз элинин ушу элдик жыйындары, мамлекет деңгээлдеги жыйындарды болушун тарых маалыматтарында айткым келип атат. Мисалындай эң биринчи биз билген ушул кыргыздарга тиешелүү элдик жыйын 16 кылымга таандык деп айтсак болот. Анткени Кытайлык Сүйжү жазма булагындагы маалыматтарда кыргыздардын өкүлдөрү өзүлөрү кытайлардын өкүлдөрүнө жолугуп, ушул бул жолу 16 кылым челдеринде эл жалпы жыйын кылып ушул Ала тоого келгенде эл көбөйүп, саны көбөйүп, эл батпай калганда келген кербенчилердин жанагындай товарлар жетпей атат, аңылоого жер калбай калды, жайыт азайды деп анан элди экиге бөлдүк дейт. Ушул элди экиге бөлүп, эки чоң аймакка бөлүнүп, анан эл эки башка болуп жашап, ушундан баштап Ала тоону бөлүп жашап атабыз деген маалыматы бар да. Бул кай жерде болгону белгилүүбү? Бул маалыматты биздин Кыргызстан жыйынтыгы тастыктайт. Бул
Кыргыздарда Адигине Тагай конфедерация деп коебуз. Адигине Тагай болуп бөлүнгөндө азыркы Оштун Кара дарыясын чекилип, оң канаттын бир бөлүгү ички уруулары менен Кара дарыянын түштүк тарабын ал эми оң канаттын бир бөлүгү Тагай уруулары сол канат менен биригип түндүк тарабына ашып, ошондон баштап кыргыздар жана Адигине Тагай деген бирикмеде бириккендигин билебиз да. Абдан жакшы айттыңыз. Рахмат. Экинчи андан берки жылыңыз эми? Эми экинчиси эми андан бери келсек мына бул Калмак доорунда Жуңгар калмактарын көп жыл согушкандан кийин аларды талкалагандан кийин кыргыздар бул түндүк аймагынан чегинип Фергана өрөөндө жүрүшкөн. Ошо Ферганадан бияка келгенден кийин бияка казактар да келишкен. Анан Чүй боюндагы жер талашка түшкөн. Ушу жер талаш болгондо кыргыз менен казак жайыт талаш башталып чабыш башталган. Казак тарабынан Абылай хан башында турган эле түндүк кыргыздарда болсо түндүк уруулардын башында Эсенгул Баатыр турган мезгил болгон. Ошол мезгилде Абылай хандын акыркы чабуулунда кыргыздардын жана жайыл кыргынынан кийин ушул кыргыз казактын чатагын басыш үчүн чекти бекитиш үчүн кыргыздар курултай өткөрөт. Муну Эсенгул Баатыр өткөрүп, Эсенгул чоң бий деп коюшкан. Ушул чоң бийдин маалыматы менен бардык бийлер жумгал саяктардан Качыке Баатыр келгенде тиги бугулардан бир назар бий келгенде солтулардо Момокан менен Кебек бий болгон дейт. Саруудан тиги Тумаб бий дейт. Ушул сыяктуу чоң чоң бийлер чогулуп анан маселе чечип ушу Абылайга чекти айтып бөлүшөлү деп анан ким барат элчи барат дегенде ошол маалда 19 жаштагы Төлөбердини Жаман сартынын Төлөберди 19 жашта экен. Ошонун тили так сөз билет деп Эсенгул чакырып алып ата энесине айтып бул элдин баласы балаңызды элдин кызматына жибербес деп ошо элдин атынан Абылайга жиберип казак менен кыргыздын чегин бөлүшкөн. Муну ушул маалымат өтө жакшы сакталып калган. Бул маалымат негизинен Балыкоосун санжирасы аркылуу Алымбектин айткан санжирасы аркылуу бизге жеткен. Бул дээрлик ошол курултайга катышкан адамдардын оозунан келген сөз да. Бул 19-нчу жылдын кайсы мезгилине таандык? 19 эмес, 18-нчу жылдын экинчи жарымы. 1780 жылдардын башында болгон окуя. Абдан жакшы. Мындан башка да ошол эле Эсенгулдун жетекчилиги астында элдик жыйын менен калмактар менен эле боюндагы кыргыздардын чегин бөлгөндө жыйындар жөнүндө сөз болот. Бирок так маалыматы биз азыр курултайга мисал кылса ушул казак кыргыз чегин бөлгөндөгү курултайды айтсак болот да. Ал эми мындан кийинки мезгилге келсек 19-нчу жылында бир нече жолу курултай болуп өткөн. Ошол курултайлардын эң чоң биринчиси Мадали ханды Кокон хандыгын Бухара эмири келип басып алып Кокон хандыгы мындан ары жок деп Кокондун аймагын Бухаранын ээлигине айландырып койгондон кийин Кокон мамлекетинде кыргыздар нааразы болуп түндүк кыргыздары өзгөчө бөлүнүп анан Орман хан ошо кыргыздарды жыйнап азыркы Балыкчы шаарынын Көтмалды деп койчу ал маалда ошол жерде Кызыл Токуй эл жыйнап бийлер чакырып мындан ары кыргыздар өз алдынча бир биригип мамлекет кылалы бир короо малга бир койчу керек ошол өзүбүзчө жапайы болуп жүрбөй бир кеңешип бийлик кылалы деп Орман хандын курултайы жөнүндө сөз бар санжаларда бул аябай элге белгилүү бул биринчи экинчи чоң курултай Кенен Сары Касым уулу кыргызга басып киргенде бул 46 жылы биринчи чабуулда кыргыздар менен казактар чабышып эки айрылып кеткен. Кенен Сары кийинки жылы чоң күч менен даярданып келип 47 жылы согушка кошулган. Ушул 46-жылкы чабыштан кийин Орман хан Ысык Көлдүн эки агысын боюна элдик курултай чакырган. Кийин чакырган. Ушул жерге чоң бийлердин баары келген. Ушул бийлге келип казак менен кандай мамиле кылабыз деп маселелерди чечкен. Ушул элдик жыйындын башына ат башыдан келген Чериктин бийи Ажыбек Баатырды ошол жыйындын башчысы кылгандыгын айтып анан кийин ошол маселелер келип чыкканда негизги маселелерде Ажыбек согуш кылабыз чабышабыз дегенде Орман кой казак көп сиз антип катуу кетпеңиз деп анан казак эл болсо эл бололу душман болсо даяр туралы деп ушундай маселе кылганда Ажыбек Баатыр таарынып Орман ханга сен өзүң билип чечип койдуң дегенде ай бул жоо жакадан алып турган да бул таарына турган мезгил эмес мен сизге чын жүрөктөн жакшылык мамиле кылам мен сени менен дос болом куда болом деп ошо Ажыбектин кызына өзүнүн баласын куда түшкөн экен. Бул дагы ошол жыйынга катышкан адамдардын оозунан айтылган маалыматтар аркылуу Ыбрайым Абдрахманов жазган ошол маалыматтардын уккан катары өзүнүн чоң энеси Дилде деген байбиченин сөзү деп берет да. Рахмат. Орман ошондогу сылтып өтө берип атабы же андан мурунку дагы?
Orman Khan bolgonu mamleket başlığı al götmaldadı Kızıl Tokoydagı kurultayda bolgon. Андан кийинки курултай. Андан кийинки курултайлар эми бул кийин биз Россиянын курамына кирип калдык. Орустардын курамына киргенден кийин биз өз алдынча эмес, а орус мамлекетинин бир аймактык бөлүгү болуп калдык да. Бирок Октябрь революциясынан кийин жана улуттук саясат чыкканда кыргыздар жана улуттук чектер чектелип атканда кыргыздар дагы мурун казактар кыргыз деп аталганда ошо биз кыргыз, нукура кыргыз, биз кара кыргызбыз дешип өзүнчө бизге автономиялык ээлик болуш керек деп жыйын кылышкан. Бул 20-нчы жылдардын башында 22-нчы жылы июнда болгон. Андан кийинки жыйындар деле ошол мамлекеттүлүк жөнүндө бир нече жолу жыйын болуп өткөн. Анан акыры советтик системада кыргыз советтик социалисттик республикасы болуп түзүлдү да. Анан съездерге өтүп кеттик. Анан съездерге өтүп кеттик. Ал эми 91-нчи жылкы биздин кыргыздардын дүйнө курултайы жөнүндө эмне айтыңыз келет? Бул эми биз өз алдынча эгемендүү болгондон кийин кыргыздарда бир кандайдыр мекенчилдик сезим өстү. Биз өзүбүздү өз алдынча эл катары, мамлекет катары таандагандан кийин ошону бир кандайдыр деңгээлде ишке ашыруу максатында 91-нчи жылы бүткүл кыргыздардын, дүйнөлүк кыргыздардын биринчи курултайын чакырганыбыз белгилүү Бишкек шаарында. Муну документалдуу бардыгы билишет. Сизге рахмат. Баягы сөздү билген киши сүйлөш керек. Ушул маалымат азыр биздин калай калкыбызга, айрыкча жаштарга, орто муунга аба менен суудай керек болуп турган нерселерди айтып бериңиз дейм. Убакыт аз болуп калды. Мен аябай кенен чугуп сурагым келип атат, бирок дагы кайрыларбыз мүмкүн болсо. Эми баясаба эгер туура көрсөңүз төмөндөн жогору карай баштабайлыбы э? Сиз республикалык штабтын мүчөсү болгондон кийин азыр райондо угалы э? Азыркы сөз Чүй областынын Памфилов райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы аким Али Аскаров Майлан Али Аскаровичке берет. Майлан Аскарович, эми мен кийинки берчү суроомду чогултуп эле бир эле берейинчи деп атам. Себеби бул курултайда ушундай азыр жана убактылуу жобо менен иштеп атышат. Ушул жободо мынтип айтылып атат. Мурдагы парт чиновниктери катышпасын. Мурдагы дежурный алышкалар болуп калбасын. Кыскасы ушул курултайга шайланчу делегаттардын сапаттык курамы чыныгы бир элдин таламын кое турган кишилер болсун деп атат. Анан курултайдын эң негизги көрсөтмөлөрүнүн бири бул жөнөкөйлүктөн жогору карай шайлансын, кичинеден чоңго карай, башкача айтканда көчөлөрдөн башталсын, көчөлөрдөн аймакка, аймактан айыл өкмөтүнө, айыл өкмөтүнөн анан райондук масштаб, андан жогору деп атат да. Сиздерге курултайдын маани маңызы жеттиби? Мына аким болуп эл башкарып турасыз. Кандай түшүндүрүп атасыздар? Анан делегаттарды кандай шайлап атасыздар? Саламатсыздарбы? Биринчиден сиз жана жогоруда белгилегендей ылдыйдан үйдө ошол курултайга татыктуу делегаттарды шайлоо албетте ушул жоопкерчилиги биздин мойнубузда турат. Буну биз мындай сезебиз. Анан кийин мен айтайын дегеним общий республикалык делегаттарды шайлоодо ар бир маселе ошол республикалык деңгээлде көтөрө турган маселе ошол республикалык маанидеги маселе болсо деген талаптарды коюп атабыз. Азыр указды чыгаруу менен биз бир айдын ичинде элдерге ушул мааниси, маңызы кандай тартипте шайланыш керек делегаттар ар бир көчөдөн, ар бир айылдан, ар бир айыл өкмөттөн жана райондук маанидеги шаардан. Эгер указдын талаптарына карай турган болсок, ар бир райондон экиден, ар бир айыл өкмөттөн экиден делегат шайланыш керек деген норма бар экен. Биздин шаар, биздин районубузда 6 айыл өкмөт, бир шаарыбыз бар. 12 киши. 12 киши, анан бир шаарыбыз бар. 13 киши шайланыш керек да биздин эмеде. Анан бул курултайдын мен айтайын дегеним, өзүңдөр билесиздер, ар бир аким дайындалгандан кийин дагы элдер менен сельский сходтор жүргүзүп турабыз. Элдер менен жолугушуп, ар бир жылда элдердин алдында өзүбүздүн отчетубузду берип турганбыз. Айылдык жыйындарда. Айылдык жыйындарда. Ошол эле жыйындарды мен айтат элем, райондук маанидеги көйгөйлөрдү ошо райондук мааниде чечип, анан жанагы шайланып келе турган делегаттардын 13 делегатка республикалык мааниде, республикалык ошо биздин районубузда чечилбей турган, республикалык деңгээлде чечиле турган маселени көтөрүү, ошол демилгени ошол жака чыгаруу максатында ушу татыктууларды шайлоо үстүндө иш аракет жүргүзүп атабыз. Аскаров, абдан жакшы маанилүү, мен сурайын деп аткан нерсени коскодуңуз да. Сиз биринчи оозуңузга сала бергенде айтып атасыз республикалык маанидеги маселени көтөрүү деп. Ооба. Биз мурдагы курултайды көргөнбүз да.
Бакиевтин учурунда курултайдын кандай болуп өткөнүн билебиз. Ошол жердеги аксакалдар кеңеши деген бир кеңешти түзүлүп, анын кандай иштегенин да билебиз. Азыркы курултайда жанагы жогорку кеңештин депутаттары шайланып келген картина кайра кайталанып, Баланча көпүрө түшүп калды эле, тиги көчө сүстүрүлбөй турат. Бул жерде асфальт жок, мына бул жерге там салыш керек деген социалдык маселе козголуп, ошонун штамповкасына көчүрмөсүн айланып калбайбы деген нерсеге сурайын деп аткам сиз. Сиз жооп берип атасыз. Сиз республикалык маанидеги маселе деп эмнени түшүнүп, элге түшүндүрүп атасыздар? Биз элдик жыйындарда баары ар бир айылда элдик ар бир айылдагы жашоочуларды ошол аймакта жашаган элдерди менен жыйын өткөрөбүз. Мисалы ар бир айылда жолукканда айыл өкмөтүнүн деңгээлинде чечиле турган маселе бар. Мисалы айтып кете турган болсок, ошол социалдык маселелер, социалдык маселелер. Ошонун ичиндеги көпүрөлөр, таза суу маселеси, жол маселеси, жарыктандыруу маселелер бул райондук, айылдык деңгээлде чечиле турган маселелер. Ал эми райондук деңгээлде чечиле турган маселелер биз ар бир көйгөйлүү маселелерди райондук деңгээлде чечиле турган маселелер, областтык деңгээлде чечиле турган маселелер, анан республикалык деңгээлде чечиле турган маселелер. Эми өзүңүздөр билесиздер, ар бир райондун өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө, социалдык экономикалык шартына жараша мүмкүнчүлүгү бар, финансылык каражаттары бар башкача айтканда. Эми кээ бир көйгөйлөрүбүз бар, өзүбүздүн мүмкүнчүлүгүбүзгө эч качан баягы чама чаркыбыз туура келбей турган. Ошол эле айтып кетейин, чоң мектептерди курууга туура келет. Кээ бир чоң республикалык маанидеги көпүрөлөрдү салганга туура келет. Республикалык маанидеги жанагы бычка окшогон чоң каналдарды көтөрө турган маселелерибиз бар. Мен айтат элем, ошондой республикалык деңгээлде чыга турган көйгөйлөрдүн арасында иргелип именно ошол мамлекеттик республикалык деңгээлде көтөрө турган ошол жакта биз өзүбүз райондук деңгээлде чече албай республикалык деңгээлде чыгара турган республиканын башка биздикинде эле көйгөй мен айтат элем ар бир райондо ошондой бар. Ошол жалпылап ар бир райондукун областтык деңгээлде демек маселелерди ирилештирип алып жүрүш керек. Дагы бир суроо отурулат да, мынакей миңден ашык делегат шайланып келет экен. Өзүңүздөр ойлонуп көрүңүздөр, 25 ноябрь күнү макул 2 күнгө созулсун дейли, 1000 киши сүйлөсө эмне деген хаоско, эмне деген анархияга айланып кетиши мүмкүн да. Ошондуктан сиздин айткан сунуш абдан маанилүү болуп атат. Муну азыр республикалык штабтын уюштуруу комитетинин мүчөсүнөн сурайбыз. Сизден учурдан пайдаланып бир нерсени сурай кетейинчи. Жанагы айылдык өкмөттөрдүн деңгээлинде чечилчү маселе өзүнүн деңгээлинде чечилиш керек, райондук өзүнүн деңгээлинде чечилиш керек. Ошол өзүнүн мисалы үчүн сиздердин Памфилов районунун өзүнүн курултайында коюлчу маселе бияка чыкпаш керек деген ойду айтып атасыз да токот эрже. Мына бүгүн мен фейсбуктан окудум, сиз бүгүн эле бир спорттук залдын маселесин чечип келдиңиздер. Ошол өзүңүздөргө азыр мүмкүнчүлүк берилдиби? Жана сиздер өзүңүздөрдүн фонд иштеп атабы? Өзүңөрдө каражат барбы? Быйыл кудайга шүгүр биздин районубузга ар бир районго 30 миллион сом акча каражатына райондук фондко бөлүнүп берилген. Ошону пайдаланып атасыз. Ошону пайдаланып 30 миллион сомду эң орчунду деген ошондой көйгөйлөрүбүздү чечтик. Рахмат. Эми Баяз ага, сиз республикалык уюштуруу комитетинин мүчөсүсүз. Буга чейин деле сиз ушул коомдук ишмер катары ушул элдин атынан элдин үнүн угусуп сүйлөп келгенсиз. Тажрыйбаңыз бар. Уюштуруу комитетинин заседаниясы канча жолу өттү? 2 жолу өттү. Эмне маселе караганар? Негизи ошо президенттин чыккан жарлыгы боюнча ага тиркелген жобонун долбоору боюнча анан эң негизги маселенин бири ушул делегаттар шайлоо боюнча сөз сүрдү. Азыр сиздер кайсы документти негиз кылып колуңуздарга кармап иштеп атасыздар? Жетекчилик биз азыр ошол президенттин жарлыгы жана анын ага тиркелип келген жоболордун негизинде иштеп атабыз. Бул жоболор мен жана сизге айттым 2 жолу талкуудан өттү, өзүбүздүн сунуштарды бердик тиркемеге. Анча мынча өзгөрүүлөр болду, ошол жерден кабыл алдык. Азыр ошонун негизинде мына аткаруу бийлигинин өкүлдөрү ошол оңдолгон уюштуруу комитети кабыл алган ошол жоболордун негизинде азыр иш жүргүзүп атышат. Уюштуруу комитетинин пикири боюнча элдик курултай деген эми бул эң биринчи чоң жыйын болуп атат мына эгемендүүлүктүн шартынан кийинчеги. Кандай деңгээлге жетти азыр? Кайсы стадияга келдиңер уюштуруу иштери? Уюштуруу иштери азыр жаңы эле башталды. Бизде эми уюштуруу комитети өзүнчө отурум болуп, 2 жолу отурум болуп ошо документтин негизинде ошолорду тактап чыктык. Бул уюштуруу комитетинин ичинде областтын губернаторлору жана Бишкек Ош шаарынын мэрлери бар. Бүт аткаруу бийлиги ушуну иш жүзүнө ашыруу маселеси ушуларда. Анын ичинде президенттик аппараттын өкүлдөрү бар. Бул иш кагаздары, бүтүн документтерди даярдап аткан
Uyuşturucu topunun başçısı mamleket katçı özü. Ondan başka şu kurultay ideyasını götürüp yürgen bir 4-5 adam biz var bu. İntelligensiyanın ökülleri. Anan emi bu iştin cürüşünde bizge negizgi şunda tapşırma verilgen bu atkaru birliği. Bunlar özlerin işin uyuşturucu işlerin cesayt. Alemi oşo yerde kurultay boyunca saltı kurultay da aytayınçı. Saltı muzika, saltı pedagogika degen söz çıkmadı. Demek ata babalar koldonup kelgen kurultay kanday bolgon. Azır bul kurultaydın hukuku kanday, gelecekte kanday boluş kerek degen uşunda hem sorular var. Jakşı nersen aytıñız, men bir soru sorap. Mana uşul uşul maselelerge kelgende biz oşol kurultayın tarıhın izildegen mana tarıhçı men al boyunca önünçe kitep çıkargam. Andan başka şu kurultay ideyasını götürüp көп жылдардан бери ушун талкуулап бир негизги бир пикирге келип калган ушу жанагы калган бир Бейшенбек Абдыразаков, Кадыр Кошалиев, ошол эле президенттин кеңешчиси Чолпонбек Аукей ошо бир убакта жүргөн. Мына ушулар барып эл менен жолугушууларда биз барып түшүндүрүү иштерин жасайбыз. Суроого кезек бериңиз. Жаңы кабылданган конституцияда дагы айтылып айтып коёюн. 7-чи беренеде мынтип жазылып атат. Элдик курултай коомдук өкүлчүлүктү жыйын элдик курултай коомдун өнүгүүсүнүн багыттары боюнча сунуш берген. Анан кеңешүүчү байкоочу жыйын деп атат. Ушул сөздөргө таянганда эмне кыласыздар сиздер? Ушул сөздөргө таянганда кеңешти кимге бересиңер? Азыр эң биринчи мындай, биз кеңеш бербейбиз. Биз эгерде делегат болуп келсек курултайга, анан ошо жерде биз кеңешти деп атасыңар да. Жок, биз азыр курултайды өткөрүү боюнча уюштуруу комитетинин мүчөлөрүбүз. Ошол багыт. Биз курултайдын делегаттары эмес. Ошол багытка алып баратасыңар да силер. Туура, биз азыр эми ошого түшүндүрүү иштерин жасайбыз да. Анан шайланып келген делегаттар өздөрүнүн сунуштарын айтат. Мына ошондо президентибиз катышса, президентибиз баш болуп аткаруу бийлиги бардыгы өзүнө тиешелүү ошол нерселерди жазып, ага жооп берип, келечекте ошол нерселерди ишке ашырыш керек. Экинчи суроо. Бул элдин угу, үнүн угу маселеси болуп атат. Баягы кыска-кыска сүйлөшпөсөк ага чыгып кетет. Мен сүйлөгөнүм ушундай. Баягы техникалык маселелерин чечтиңер, курултай кайсы жерде өтөт, делегаттар кайсы күнү келет, курултай канча күнгө созулат, аны ким жетектейт? Курултайды жарлыкта айтылган 25 ноябрда өтөт. Негизи 2 күн деп кошумча белгиленген. Демек бир күн мурун келиш керек бул жерде делегаттар. А кеткени демек бул 4 күнгө созулат деген сөз да. Өзү иштин өзү 2 күн жүрөт. Муну алып баруу маселеси, башкаруу маселеси жөнүндө дагы ушу уюштуруу комитетинде сөз болгон. Биз негизинен мамлекет катчынын өзүнө айттык. Өзүңүз ошол ачып, өзүңүз алып барыңыз. Анан ачуу маселеси болгондо ал жерде сунуштар түштү. Ошол мына жогорку кеңеште дагы эң улгайган депутат ачып жүрөт. Бул жерде дагы бир эң улгайган делегатына ошол алдыңкы бир сөздү ачып, анан кийин негизги ишти ушу мамлекет катчы өзү алып барса аягына чейин деген ошондой сунуш болгон. Ал киши өзү макул болгон. Бул маселелер дагы келечекте такталып талкууланат дагы. Маалескер кошумча. Мен кичине кошумчалап кетейин. Жана сиз айтпадыңыз, мурдагыдай эле партакраттар же дежурный чалдар, же дежурный постоянно сүйлөп жүргөндөр эле келип калбасын деген бир ушундай бир максат коюлуп атат депчи. Ушул боюнча дагы бизде мындай түз эле указание келген, эч кандай уюштуруу иштерин жанагындай процесстин өзүнө аралашпайсыңар, бирок уюштуруу иштерин баарын камсыз кылып бересиңер деп. Азыр биз райондук деңгээлде комиссия түзүлгөн бул боюнча. Андан сырткары мында делегаттарды шайлоодо ар бир жергиликтүү кеңештин депутаттары жергиликтүү кеңештен өздөрүнүн ичинен шайлап, анан сунуштап келишет. Бул жерде аткаруу бийлигинин эч бир мүчөсү бул ишке, процесске аралашпайт. Бирок жакшы маселени козгодуңуз. Мисалы үчүн ар бир жердин, ар бир айылдын, ар бир райондун кыйындары бар. Алар республикалык баштапкы белгилүү кишилер да. Алар ошол жерде жашайт. Мурдагы партиялык кызматкер, партийный босс сөз өтөт элге. Эл аны аттап өтүп кете албайт. Мисалы үчүн бир кыйынды аксакал дейт, сыйлайт, ал жерде ошонун эмгеги сиңген, ошолор келип калсачы? Эгерде мыйзам боюнча бардык талаптарга жооп берсе, мурдагы союз кезинде иштеген экенсиң деп биз чектеп кое албайбыз. Мисалы аткаруу бийлигинде райондук мамлекет ядмиштрациясы баш жетекчиси катары биз элдер өзү кимди көрсөтүп шайласа ошолор келиш керек. Эгерде туура эмес кабыл алгандар болсо мени туура түшүнсүн, бирок ар бир айылда бир 4-төн 5-тен 10 аял бар. Ар бир айылда бир 3-төн аферист арызчы бар. Ар бир айылда бир тынч жүрө албаган төлкү эле жаманчылыкты истеген кишилер бар. Анан азыркы учурда эл баягы суудай болуп
Ким кыйкырып катуураак сүйлөсө, ошол жакка ооп кеткен бир көрүнүштөр болуп жүрөт. Жалпы элди күнөөлөгө болбойт. Ошондойлорго туш келип калсаңар кантесиңер? Эми бул боюнча мындан эч ким кепилдик да бере албайт. Мен ачык эле айтайын, муну бул өтөт же бул өтпөсүн деп мындай административдик ресурсту пайдаланып, булар азыртан эле указание болуп калгандай көрүнүштү, мен баягы картина болуп калабы деген ойдомун да, ошондон чочулап турам. Бирок азыр элдин ким экенин, кимдин ким экенин эл жакшы биле эле калды. Анан буйруса мен айтат элем, биздин ошо курултайды өткөрүү процесси башталганга чейин ошол өткөрүп шайланганга укуктуу делегаттар менен бир түшүндүрүштөрүн жүргүзүп, ошол жерге кайсы маселени алып барасыңар? И кандай райондо кайсы маселени ошол жака көтөрсөңөр, районуңузга кандай пайда келет? Ошол маселени эгер ким барса дагы ошол маселени ошол жака көтөрө турган жөн. Жанагы 1000 делегат келсе, 1000 делегаттын ичиндеги баарына тең сөз берүүгө мүмкүн эмес да. Ошол жанагы сөздөрдү биргелештирип, ирилештирип алып чыгуу боюнча сиздер маселени карадыңыздарбы? Жок, бул боюнча али карала элек. Себеби 5-чи ноябрда негизинен бир күндө шайланат бүт республика боюнча. Ага чейин дагы биз бир 2-3 жолу отурум болот. Мына ошол жакындап калган учурларда дагы жанагы алып баруу маселелери, сөз берүү маселелери ушул караш керек. Техникалык маселелер. Бүт ошо техникалык маселелер каралат да. Себеби ар бир айылдан келген адам эле бирден сүйлөй бергенде бизде эми канча айыл бар? Ал такыр мүмкүн эмес. Анан биринин сөзүн бирин кайталай бергенде эмне кереги бар? Экинчи нерсе өткөндө биз кыска жооп бергенбиз 3 мүнөт убакыт калды. Экинчи нерсе биз өткөндө массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү дагы ошол жыйынга бардык. Ошондо айтылып атат, сиздер уюштуруу комитетинин мүчөлөрү аймак-аймак ачык бел менен жолугушуп атасыздарбы? Түшүндүрүштөрүн жок, азыр башталганы жатат ошол. Негизги 1-1.5 ай ошол курултай делегаттар шайланганга чейинки аралыктарда биз азыр чыгып областтарга топ-топ болуп чыгып түшүндүрүү иштерин жүргүзүүгө катышабыз. Өрүшкөн жолдошуч, сиз кандай элестетип атасыз биздин курултайдын өтүшүн? Эми бул курултайдын өтүшүн атайын жобо иштелип чыкты. Ошол жобо боюнча негизи баардыгы көрсөтүлгөн. Жана сиз айтып атпайсызбы, кандай кишилер шайланыш керек деп. Мисалы үчүн ар бир көчөдөн, ар бир кварталдан элдер өздөрү каалаган кишилерге мандат берип, ошо шайлоочу кылып биринчи жергиликтүү курултайды өткөрөт дагы. Ошолор айыл өкмөтүнөн ар бир 2 кишиге мандат берип делегат кылат. Аны ким шайлайт, кимди шайлайт, ал элдин эрки. Эч ким ага кийлигишип тигини шайласын, муну шайласын деп айта албайт. Ошол келген 2 келген делегат республикалык курултайга, анан алар жанагы сиз айтып аткан маселелерди чечкенге аракет кылат. Бирок мен ошол жобо боюнча ошол жергиликтүү депутаттар ар бири 3 көйгөйдүн ашып көтөргөнгө болбойт деген көргөзмө бар. 3 анын баарын эгер сүйлөп айта албай калса, жазуу түрүндө калтырып, кийин президиумга берсе, президиумдан тиги аппарат мамлекеттик уюмдар алып, анан ишке аштырганга аракет кылат деген жободо көрсөтүлгөн. Баске, курултайга президенттин катышышы күтүлүүдөбү? Ооба. Экинчи нерсе, курултай кандай документ менен өзүнүн ишин аяктайт? Резолюция кабыл алабы, чечимби, токтому? Резолюция, чечимдер кабыл алат. Негизинен ошого чейин жогорку кеңеш ушу курултай мыйзамын кабыл алып берсе деген да биздин өтүнүчүбүз бар. Эгерде кабыл албаса, ошондо эң негизги документтин бири курултай жөнүндө мыйзамды кабыл алуу боюнча ошондой бир чечим, сунуш жогорку кеңешке карай берилет. Анан ал жерде элден түшкөн талаптардын негизинде эми азыр эл эмнени айтат ал жерде? Албетте, мына Баткен окуясына байланыштуу чек ара маселесин айтат. Андан башка мына мамлекетти башкаруу системасына байланышкан проблемалар көтөрүлүшү мүмкүн. Андан башка биздин өнүгүү багыттарыбызга байланышкан глобалдуу маселелер, саясий экономикалык маселелер, ушулар бүт маданий маселелер көтөрүлөт да. 30 секунд убакыт. Эми биз айтат элек, ар бир курултайдын баягы биздин райондо чечилбей аткан маселелерибиз ошол республикалык деңгээлде көтөрүлүп калса, ар бир райондон жок дегенде бирден көйгөй каралып кала турган болсо, ошол да чоң жетишкендик болот деген мен үмүттөмүн. Кудай буюрса, келечекте биздин бул курултайды райондук масштабта дагы ошо өзүбүздүн делегаттардын алдында акимдердин отчет берүү, ошолордун кайра аткара турган пландарын 5 жылга шайланабыз, 5 жылга социалдык экономикалык ошо райондун планын ошол делегаттарга сунуштап, кийин мөөнөтүн бир определенный сроктон кийин ошолор боюнча отчет берип, элдин алдында жоопкерчиликти дагы мен жогорулатат деген ишенимдемин. Урматтуу телеөрчүлөр, Кыргыз Республикасынын президенти өзү ушул жумушка киришкенден баштап 3 маанилүү идеологиялык жактан, улуттук идея жактан, улуттук идеология жактан 3 маанилүү жарлык жарыялады. Бул улуттук нарк жөнүндөгү жарлык, бул адеп, акылак, ыйман жөнүндөгү жарлык, андан сырткары мынау кыргыздын нарктуулугу жөнүндөгү жарлык.
Биздин эртеден бери сөз кылып атканыбыз ушул биздин биринчи курултайыбыз баягы мурдагы майда социалдык маселелердин деңгээлине түшүп кетпей, албетте сиздер айтып аткандай алдагы керек ошол деңгээлден жогору көрүп, республикалык масштабтагы маанилүү нерсе менен бир элдин тагдырын, келечегин, глобалдык маселени, улуттун кайда баратканын, өлкөнүн кайда баратканын чечүүчү маселеге айлансы деген эле ой. Кыргыз улуттук телерадиокомпаниясынын маалымат чыгармачылык өндүрүштүк бирикмеси тарабынан курултай жөнүндөгү биринчи көрсөтүүнү ушул менен аяктайбыз. Бул боюнча циклдык көрсөтүүлөр уланат. Кийинки биздин көрсөтүүдө уюштуруу комитетинин мүчөлөрүн ошондой эле жергиликтүү ушундай түздөн-түз тиешеси бар адамдар чакырып, курултайдын кандай өтөрү жөнүндө сиздерди кабардар кылып турабыз. Көңүл бөлгөнүңүздөр үчүн рахмат, сиздерге ыраазычылык билдирем. Убакыт аз болуп калды, бирок негизги көйгөйдү айтып бердиңиздер. Рахмат. Саламат болуңуздар.